Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу достор, урматтуу жылкы сүйүүчүлөр! Кара Суунун Төлөйкөн айылдык аймагындабыз. Кара Суудан бул чыгарылышта сиздерге бир өспүрүмдүн бир сындуусу чыгат экен. Алдыңыздардағы ушул көк кашканын маалыматын Арзыбек аке өзү толук жеткизет. Сиздер менен чогуу көрөбүз анда. Арзыбек аке, ассалому алейкум. Алейкум. Ден соолук, иштериңиз жакшыбы? Шүгүр, шүгүр. Тынчсызбы? Өспүрүмдүн бир өртү чыгат экен, а, иншалла, а? Арзыбек аке. Жылкы мына жазга, ну, полторашка да азырчы. А, жаш тууралуу 1,5 жаш, а? 10 жазга 2 жаш. Жазга 2 жаш. Бул эми кайсыл жактан келген, Арзыбек аке? Бул дагы орустан келген. Россиядан келген. Породасын буденовский деп берген. Буденовский деп берген. Буденовский деп берген. Бери кайтара беремиз, а? Жаныбар. Ойнойт го жаныбар, а? Ден соолугу жакшыбы? Ден соолугу, жеген айып жок да келет. Айып жок. Мүнөзү кармаганга жоош, а? Мына ушул жоош. Бирок үйрөтүлө элек. А, мени үйрөтүлө элек. Күздө кичине бир 15 күн миништи, эми азыр үйрөтүлдү деп койгонго жалганчы болуп каламсың дачы. Күздө бир 5 күн, 6 күн бир атка жетелеп минип атыштан, анан азыр ошондон бери турат. Жакшы. Бою канча чыгып калат? Бою 155, 160ка барабы? Өңүш берак айдагын. Ошо 1,60ка жакын чыгып калат, а? 160тан айналам. Мына, ушундай карап туралы, балам. Ушундай кысараак карап тур. Кашка убактарын, достор, бир жакындан көрсөтөйүн. Келишкен көк кашка алдыңыздар да, мойну башы узун, көкүрөктүн кеңдиги, казыктары таза экен, достор, көрдүңүздөрбү? Кармаганга жоош, а? Жеп ичиши жакшы. Баасын канча дейсем, баасын айтың бир келиштирип. Эл сурай тураңгы, айта бериң. Баасын 4000 доллар деп атам. 4000 доллар, а? Кем бар? Кеми бар. Соодалашып, баалашып көрөсүздөр. Айтылган баасынан кеми болот. Соодалашып көрөсүздөр, достор. Арзыбек анда соодаңызды берсин. Жакшы клиенттерге, иншалла, энчи ат кармайын дегендер жеринен көрүп, соодалашып, баалашсаңыздар болот. Кара Сууда турат, достор. Дагы бир жолу адрес айтып кетейин. Төлөйкөн айыл аймагында.